Өмүрдү биз чакага салыштырсак, караңыз, бир чакага жер жемиш толтуруп келет адам, бир чакага мусор толтуруп келет, бир чака бош келет. Жер жемиш ошол жакшы амалдар экен: кайрымдуулук, мээримдүүлүк, боорукерлик, намаз, зекет, садага, умра, ажылык, ооругандан кабар алып кой, жана башка. А мусор бул күнөөлөр экен да. Көзүң менен, кулагың менен, тилиң менен кылган күнөөлөрүң. Душманды алсаң издебе деп бекер айтпайт. Душманды алсаң издебесе досуңдан душман издеп атасың. Андай эмес. Өзүңө өзүң душмансың. Акыретке барганда таана баштаганда тилиңе мөөр басат эт, ошондо көзүң сага каршы көрсөтмө берет эт. Мени менен мындайды көргөн бул. Колуң, бутуң, саның, кулагың бардыгы сага каршы. Ошон үчүн Кудайдын алдында эле таза болуп жүрө бер, тилегим ошол. Бул китептерди мен жазгам, бирок менин китептерим эмес. Неге билесиздерби? Китептерди жазат экенсиң, башка бирөөлөр чыгарат экен, ээси ошолор окуп калат экен. Анан баягы китеп ала келсин деп алат экенсиздер, мен ошолорго кайрылам. Бул Япон кереметинин сыры деген китеп. Японияда 2,5 жыл окуганмын мен, 2 жыл 3 ай. Япондордун ушундай сыпаты бар. Япондун бутун тебелесең, Япон сенден кечирим сурайт да. Неге билесиздерби? Ой алардын мындай экен да, ой үчүн мен бутумду туура эмес коюп алдым деп. А бизде мындай талтайып турган бирөөнүкү капысынан тебелеп кетсең деле мушташ чыгат, көзүңө карабайсың. Арык балалар болсо жүрчү бияка депчи. Жүрбөйм, барбайм, сен жакшы болду, кечир. Ошондой эле кетип калгыла, көчөдө мушташ кереги жок. Көрүп атасыңбы, видеого чыгып калып атат, кармап кетип атат. Азыр ким утат? Сен жакшы деп качып кетип калган утат, бүттү. Мен кече айттым, мен каратеге машыкканмын. Бир прием бар, ошону үйрөнүп алсаң эч качан жеңилбейсиң десем, спортсмен бала алдына туруп калды. Көрсөтүңүзчү деди эле. Кия деген бойдо эле качып кетип калды эми, бүт. Ал үчүн бирок батыраак чуркаганды үйрөндүм. Ошон үчүн эң боевой искусство бул бат чуркамай, ишенип койгулашууга. Аркаңдан талпылдап жете албай, арман бойдон кылат. Өзүң күч сезген болсо дагы ары карап барып алып туруп, мынтип кете бер, мынтипчи, колуң ачты экен. Болду, сен утасың. Ошон үчүн Япондордун жакшы жаздарын жазгам мен бул жаккачы. Тоодон түшүп келатам велосипед менен. Алдым боши. Дагы бирөө учкастырып алгам. Ал жакта учкастырган мыйзам бузуу экен. Бизде учкастырып алабыз го велосипедке. Анан шалдыраңдап эч ким жок деп келип атып эле. Бир жерде бурулушта аркамды карасам, тоонун кырына чейин пробка. Көрсөм, менин айымдан машиналар акырын айдап келатыр. Анан ойлоп атам, азыр мындай бирөө жарым жаман көз менен карайт го деп мынтип карасаң, эч ким сени карабайт да. Мындай аягансып. Анан биринчи уялып карадым, экинчи наглый карадым. Эч ким сени карабайт. А Кыргызстанда болгондо эмне болот эле? Ваң деп көчкү жүрүп кетиши мүмкүн эле сигналданчы. Бул бир, экинчиден жөн карабай мынтип атат эне. Үчүнчүдөн кайшы айтып койсоң түшүп калып мушташма. Ушундай эле экенбиз да. Ошон үчүн туугандарым, берекелерим, ушул Япон керемет сыр деген китеп бул бир. Экинчи бир гана сенсиң деген китеп. Көпчүлүк ойлойт муну. Аялына жаздыр деп. Бир гана сенсиң деп аялга айтылбайт. Бүгүн бирөө менен жашап, эртең башка бирөөгө үйлөнгөндөр толтура. Башка бирөөгө турмушка чыккандар толтура. Балага да айтылбайт. Кээ бир балдар башка бирөөнү ата деп чоңоюп атат. Үйүңө да айта албайсың. Сен жашаган үй бүгүн 4-чү бирөөгө сатылып кеткен. Кээ бир кетип атып карайсың, өткөндө мен аялыма айтат, "Ой, муну менин машинам." Аныкы эмес, анын машинасы эмес. Сатып ийген, башка бирөө менин машинам деп атат. Сеники эмес ал. Ошон үчүн бизге машинаны берген, өмүрдү берген, баланы берген, ден соолукту берген жараткан Алла Тааланын кудуретине мындай диний китеп эмес, бирок келип ой ошого такалган китеп да. Ичинде ар түрдүү окуялар бар, болгон нерселер. Анан жакшыны айтып жаялы, жаманды айтпай жоёлу деген эпиграф менен башталган. Аягында күнү бүтсө саргайат карчада, Кудай билет күндөр жетет канчага, ким издесе табат дешет акыры, туура жолду издегенден чарчабай деп жазып турат. Бул мен атамды таптым деген китеп. Канча жашка чейин атасы жанында жашайт, атасы экенин билбей жүргөн да. Атасы дарыядан агып, шерик агып кеткен болгон окуя, Каракулжа дарыясынан. Ошондо эмне үчүн атасы кутулуп кеткен билесиздерби? Эми Алла Таала куткарган, бирок кызым жалгыз калып калбасын, менин атасы экенин билбеген бойдон арманда калбасын деп, ошон үчүн жан талашкан экен байкуш. Жан талашып отуруп чыгып кеткен экен. Келип ыйлаган экен, кызым, мен сен үчүн көзүмө сен элестедиң. Ошон үчүн мен тырышып атырып, Алла Таала мени сактап калды, мен атаң болом деп. Ошол болгон окуя менин апамдын тагдыры. Бирок ичинде көптөгөн окуялар бар. Китепти кантип окутуш айтып берейинби? Бир техниканы бөлүшөйүнбү? Мынандай бир сонун ой бар, ошо кайсыл бетте деп койсоң баарын окуп чыгат балдар. Бир 7 жерден 7 ойду айтып кой.
ошол кайсыл бетинде экен мага таап бергиле десеңчи, балдар баарын окуп чыгат. Бул бир. Бирок ал үчүн приз коюш керек болот да. Экинчиси, ушул китепте бир окуя бар. Нил дарыясынан бир кол чыгыптыр. 5 кол чыгып, ошол бойдон кайра кирбей коюптур. Анан ошол заман Омар деген падышасына кабар жетиптир. Ал бир данышпандарды издетиптир. Анан бир данышпан айтыптыр, ошонун сырын мен билем деп. Бирок барып көрүшүм керек деп. Анан Нилдин боюна алып барса, баягы кол дагы эле кирбей турат экен ошол бойдончу. Чоң кол окшойт да. Ошондо ойлонуп туруп, данышпан 5 колун көтөрүп, эки эле манжасын мынтип койсо, ошондон кийин Нилге 5 кол кирип кеткен экен. Себебин билесиңерби эмне экен? Өзүң окуп алгыла, бу жакта жазылган. Бул эсине кайткан роза. Бакыт бул сүйгөнүнө жетмеш, жеткенин сүйүү деген. Ким окуган муну? Араңарда бар муну? Окугандар ойлоп атасыңар, агай сизби деп сурашат бардыгычы. Мен эмес десем деле, сиз эмесби, бирок мындай көз карашычы, сиз эмес, Бирок чындап эле мен эмес болсом мен эмес дейм. Бирок бул бала азыр чоң кызматта иштейт. Кыргызстанга кез-кез келип турат. Дипломатиялык статуста бир чоң кызматта иштейт. Келген сайын ким шантаж кылат, мен шантаж кылам. Эл сурай берет, мен да ойлоп атат. Элге айтып коем, бир обед калып бер десем, болду досум, келип обед алып берип турат. Шантаж кылган арам болот, Бирок менин шантажым арзан эле да. Бир обед бүттү. Жылына бир 2ден обед алып берип койсо, ошо мен айтпай жүрөм. Бирок үй бүлөсү менен жакшы жашайт. Аябай жакшы күйөө, жакшы эч кызмат болбогула. Кандай бүттү ойлобогула да. Ушул эсине кайткан роза. Кийинкиси Нурлуу толкундар. Анан окуп алып таң калбагыла, агайга эмне болгон? Сүйүп калыптыр дагы депчи. Бул 2002 жылга чейин жазган ырларым экен. 25 жашка чейин ырларым экен. Ошолорду кайра топтоп жыйнап койдум. Анан көпчүлүгү сүйүү жөнүндө экен. Мүнөзүм жок, жыл алмашса кубулар, менин сүйүүм бир күн саган угулар, сенин бир тал чачыңдай да сезилбейт, сенден дагы алдаганча сулуулар. Атам окуп алып айткан экен, айланайын, кандай кыз болду экен бул. Атам өтүп кетти. Эми окуп алып сураган бирөө бар постоянно. Кимге арнадыңыз эле? Кимге арнадыңыз эле? Сага дейин десем, ар бир ырдын алдына датасын коюп коюп мында. Биринчи сүйүү ырларым мен аялым 3 жашка чыкканда жазылган экен. Ошон үчүн анан кийин өзү үйлөнгөндөн кийин таанышкан жакшы болот экен. Бир жолу аялым экөөбүз сүйлөшүп отурсак, мен ХБКда 22-үйдө жашагам десем, 22-де жашагансызбы? Мен эжемде ошолдомдо жашагам. Канчынчы этажда? 1-подъездде. Меники да 1-подъездде. Сиз канча 3-этажда? Мен 1-этажда. Мен барып турат элем, ошол жакта жүрөт элем деп атпайбы аялымчы? Ошондо айттым, көрдүңбү, бүт ырларым сага арнаган деп. Мен ошондо подъездден чыкканда мурдунан суу аккан, чачы жиңгелек, мыл тийган бир кыз жүргөн. Сразу көрүп айтканмын, ушу келечекте ушу меники. Көрөсүң ушундан бирдеме чыгат деп, бүт ырларымды ошондон баштап жазып келатам деп. Ошентип утуп кеттим, бирок аял ошо деле жагат экен. Сүйүнгөн бойдон калдым. Билип атат тамашалап аткан, малдап аткан, бирок ошо деле жагат экен да. Себеби аял бир эле мен болсом деп ойлойт. Сен. Ушул сөздөрдү айтып берсең эле турбайсың. Анан эми укуңуш эле чоң атадай немелер жазган экен мына. Өзүм окуп алып, өзүм чочуп кетип атам, кандай адам болгом депчи. Өзүңөр окуп алачы, макул мен. Укуңуш эле. Мындай философиялык ойлор бар да. Жылдарым жана күндөрүмдү окуп берейинби? Жаш баланын өзү. Жолун өрдөй турмуш деген жылганын, жараткандан сурап тилек кылганым, тешик капка толтурулган буудайдай текке кетип калбас экен жылдарым. Жалгансымал жыргап дорон сүргөнүм, Кудайымдан үмүт кылып жүргөнүм, жел ышкырган чөлдөгү ис сыяктуу иссиз өтүп кетпес экен күндөрүм. Деп жаш эле бала жазып турушун. Өзүм окуп алып, анан сүйүү жөнүндө ырларды окуп алып, анан тура эле түшүнүп кой алам, макул, 25 жашка чейинки ырлар. А бул ант романы. Ант роман ким окуган? Чоң рахмат, ошо экөөңөргө чоң рахмат, ушулар окушуптур, эжикеде окуптур. Анан баардык эле сурайт, сирена ким, лира ким деп. Анан китепте айтпаган сырды силерге айтып бермек белем. Аялым дагы деле кызыгып сурайт. Мектепке 20 жылдыкка барып алып, кечке лираны издеп тур. Ким лира болду экен, лира болду экен. Анан кечинде настроение сайбай жакшы, мен көзүм жетти, чындап эле лира жок экен десе, бирөө келип айтып коюптур. Күйөөң бизге чейин бир мектепте окуган, лираны ошоктон изде деп коюптур. Азыр дагы ошокто барып көрүп келебиз барды, аял ушундай экен да. Бир жолу садикке баратам, кызым айтып калды, мен бир баланы сүйүп калдым деп. Кичинекей кыз. Апам айтпа деди, мен айткан жокмун. Бирок кыжылат болдум. Кызым сүйсө, ал сүйбөй койсо, кызым стресс болбойбу депчи. Ойлонот экенсиң. Бир күн эле бир жумадан кийин аялым келиптир, эмне десем, бир жумада өтүп калганда атасы бирдеке айтайын, кызың бирөөнү сүйүп калыптыр. Мен коркуп кеттим, түшүмдө айтып койгон окшойм депчи. Мен айттымбы десем, жок. Ким айтты? Нургуз карындашым бар го.
Ошол барса ошону адам деп ошого сырын айтыптыр. Десе ал угуп келип эле кызым бирөөнү сүйүп калды деп айтып коет. Садикке мен алып барам. Анан эле аялым айтат, бүгүн мен алып барып келем. Эмнеге? Сүйгөнүн көрүп келейинчи. Ошончо күн жүрүп оюма келип жатыр. Аял бирдеке болсо эле ушу угуп калбасын экен, угуп калса. Аялды жазалаштым бир жолу ушул да, кечинде уктап аткандачы. Урушпа, талашпа. Сага бирдеке айтайын дедим эле, бирок эртең айтайын деп уктап калган эле, аял уктабай атышат. Бирок сен да уктабайсың да, уламай койот. Эмне айтайын дедиңиз эле. Эмне антиңиз мынтип бирен таап алдыңыз. Тул туюп, былтыйып. Анан ошентип аялым баланы апарып келди дагы, атасы эмне десем, кызыңыздын вкусу дейт, табити дейт. Неме, атылып кетиптир дейт. Дагы менин көңүлүм көтөрүп коет. Мунун вкусу меникин тартпай калыптыр депчи. Мен айттым, сен өзүң көзүң эмес, кызымдын көзү менен карабайсыңбы? Кызым тарап болуп ал. Ошон үчүн ант романы, бирок чындыкка негизделген жерлер аябай көп. Лира менен Сиренадан башкасын сурай бергиле айтып берем, бирок ошол экөө сырбай деле калсынчы, макулбу? Анан эң аягында Азиянын арстаны. Ушуну айтардан мурда бир окуяны айтып берейин. Ушул менен жыйынтыктоочу окуям болсун. Бир эки дос баратып, анан бирдекени талашып кетиптир. Талашып кеткенде бир дос экинчи досту жакка бир чааптыр. Анан кумга барыптыр дагы, менин досум мени жагыма бир чапты деп кумга жазып коюптур. Анан баратканда алдан дарыя чыгып калыптыр. Дарыяда таарынып жалгыз өтүп баратканда агып кеткенде баягы жакка урган досу чуркап барып күчкө салып анан куткарып калыптыр. Ошондо барып анан ташка чегип жазган экен. Менин досум агып барасам куткарып калды деп. Анан таң калыптыр, баягы жакка койсом, сен кумга жаздың эле, азыр куткарып калсам ташка кыйналып жаздың десе, таарынычты кумга жаз, кечиримдин шамалы өчүрүп кетсин деген экен. Ал эми жакшылыкты ташка жаз, кек, өч, капалык, таарыныч өчүрө албай тургандай болсун деген экен. Адам сага 9 жолу жакшылык кылды. 9 жолу сураганыңды берди. 10-чу жолу сураганды бербей койсо 9 жакшылык унутуп калып атабыз, ушундай кылбайлычы. Шүгүрчүл бололучу. Бирөөгө таарынардан мурда бир кичине отур дагы, мага кандай жакшылыктарды кылды эле. Санай келсеңчи, аябай көп жакшылыктар болот. Ортодо мээрим болсун, мухаббат болсун. Эң башкысы ошол. Жүрөктөр баштары бириксин. Азиянын арстаны, эмне үчүн Азиянын арстаны? Айтып берейинби? Кенен ташта бойлорду, кери басып бойлорду, сыймык менен жүрөлү Кудай кааласа, Азиянын Кыргызстан деген арстаны ойгонду. Сыртында кара, жакшы сөз болот, андан соң буюрса жакшы кез болот. Карасаң, а дегенде сөз, андан кийин өзү болот. Анан жол бошоткула деген эмне үчүн жазган билесиздерби? Караңгы түндүн эң кою учуру таң атар алдында. Карагыла, жол бошоткула. Эмне үчүн жол бошоткула деген? Ар ким ар нерсе деп атат. Мына ушул Алибектей, Адахандай, Сыймыктай, Исхактай балдар Кыргызстандын камын жеп атат. Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан, Америка, Россия, Кытай болду эми жол бошоткула. Анткени Кыргызстан келатат. Кадам жай келатат. Чоң рахмат.